Эми сайдатуун. Кичине чыкты. Кечине чыкты. Ошондо бышты бул, а? Жаңасы болду. Ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз туугандар 10 декабрда Маданияттабыз, Шарк айыл аймагы. Бул жагы болсо Жоош айыл аймагы экен. Анда эмесе достор, бүгүнкү чыгарылышта ушул өзүңүздөр көрүп турган алдыда тишин көргөздүк. Тиши боюнча айтканда азыр жашы бышты экен. Жазга жаңасы боло турган бул атты тартып көргөзүп берүүнү туура көрдүк туугандар. Анда эмесе атты бастырып көргөзөлү, атты өнөрүн көргөзөлү, кандай ат экенин сурайлы туугандар. Биз менен чогуу болуп көрүңүздөр. Ат жаккан болсо класс басып бул видео менен бөлүшүңүздөр туугандар. Баасы туура келип калса сиздин чөнтөгүңүзгө анда ээсине чаласыздар. Номерлер экранда. Анда эмесе туугандар, биз баштайбыз. Биз менен чогуу болуп көрүңүздөр. Кеттик. Мынакей туугандар, ат боюнча азыр башында айтып өттүк, бышты экен. Быштынын азыр буну чаап көрсөк болобу? Чаап көрөбүз. Чаап көрөбүз, Бул кыргыздын эле жылкысы окшойт. Карабайыр. Кыргыздын жылкысы, мынакей туугандар. Кыргыз аты ушундай кашкасы ортодо ушундай узун узатасынан кеткен жакшы ат экен. Бою бийик, суагай. 1.60-тан жогору окшойт. 1.63 сантиметр бою бар экен туугандар. Азыр атты талаага бир чаап көрсөк болобу? Талаага өткөргүн, талаага чаап туруп көргөзөлү туугандар. Сиздер көрүңүздөр. Жаккан болсо туугандар, баа берип, өзүңүздөрдүн оюңузду пикир кылып калтырып туугандар. Ушундай арканкы буту ак экен, сол бутунда кичине агы бар туугандар. Атты анча-мынча улакка барып атабы? Теке улактарга чаап үйрөтүп койгонбуз атты. Теке улакка чабылып үйрөтүлүп атат, Аттын күлүктүгүнө сөз жокпу же? Совсем күлүк. Через чур курч. Азыр курчтугун көрөлү анда, Камчы, 5 камчы. 5 камчы. Канаке баштайарчы. Атты чапчы бир сразу эле. Мынакей туугандар, атты чаап туруп көргөзөлү. Аттын күлүктүгүн сиздер бир сынаңыздар туугандар. Ушул жактан азыр өткөрө чабалы. Мынакей туугандар, жерде качканы бир өткөрө чабалы дагы. Аттын баскан басыгы жакшы экен бунун. Азыр баскан басыгын дагы көрөлү туугандар. Өзүнө ылайыктуу, өзүнө жараша өнөрү бар экен туугандар. Азыр атты мынакей улактарга анча-мынча алып барып, теке улакка чапканга үйрөтүп койдук дейт. Баасын анча деп атасыңар? Баасын $3000 дедик. $3000. Ошондо сомго чаккан болсок 250 000 сом. Кеми болот, Сөзсүз кеми болот. Жакшы кемип беребиз. Жакшы кемитип беребиз дейт туугандар. Мына атты көрүңүздөр. Мынакей ушул жерден бул аттын баскан басыгын көрүп коелу. Сиздер көрүңүздөр туугандар. Номерлерди таштадым. Кара Суу району, Шарк айыл өкмөтүнө караштуу Маданият айылына келесиздер дагы бул атты көрүп, өзүңүз жактырып алып кетсеңиздер болот туугандар. Мынакей аттын толук сиздерге тартып көргөзүп бердик. Дагы көкүрөктөрүн бир жанынан алып тартып көргөзүп берейин. Ат жоошпу? Жоош эле. Жоош ат, Такасы такага жоош. Мынакей туугандар. Ушу таканы айтканда эмне таканы сурай бересиң деп көптөр жазышат. Өзү эң негизгиси ошол болот. Мисалы үчүн алгандан кийин дагы тебип отурса, ушул видеодон көрүп мындай кыскача айтканда доказательство да туугандар. Ошондуктан мынакей атты көрдүңүздөр. Азыр дагы бир сыра бастыралы. Аттын баскан басыгын мынакей такылдаган жакшы ат экен. Куйрукту дагы жүгүргөндө көтөрөт экен, Куйрукту ушундай көтөрүп жүрөт экен достор. Күлүк экен, күлүктүгү. Мынакей туугандар. Ушинтип бүгүнкү чыгарылышты биз соңуна чыгарабыз достор. Атты көрдүңүздөр. Жаккан болсо класс басып бул видео менен бөлүшө кетсеңиздер болот. Алдыда даректердин баардыгы айтылды. Аттын мүнөздөмөсү толук тартылды туугандар. Биздин каналга катталып класс басыңыздар. Бул видео жаккан болсо бөлүшүңүздөр туугандар группаларга. $3000 бааланган жылкыны тартып көргөзүп берген Муз ТВ каналы. Менин атым Замир. Келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө достор.